Бишкек шаарынын мэриясына 237 тонна ун бөлүнүп берилди. Алар 4 районго 60 тоннадан каралып, социалдык жактан колдоого муктаж, көп балалуу сыяктуу аялуу катмарга таркатылууда. Бүгүн бир кап ундан 500 Октябрь районунун тургундары алышты. Жакынкы аралыкта бардык ун азыгы 4 райондун жашоочуларына таркатылат. Кенен кабарчыбыз Салабат Теркетаеванын материалында. Мадина айымдын кубанычында чек жок. Бүгүн бул үй бөлөгө бир мүшөк ун жардам катары берилди. Карманыбыз жети баланын энеси. Бардыгы тең эрезеге жете электер. Учурдагы кырдаалга байланыштуу жолдошу дагы, өзү дагы үйдө отургандыктан азык түлүк жаатында көйгөй жаралган. В этот момент сейчас карантин, работать не можем, выйти где-то. Азыркы учурда республикалык референс лабораториясынын 5 кызматкери жугуштуу оорулардын алдын алуу жана санитардык эпидемиологиялык департаментине иштегенге жиберилди. 5 лаборанттын 2 түштүк аймакка кетишти. Алар лабораториялык иштерде жардам көрсөтүшөт. Поэтому огромная благодарность. Социалдык жактан колдоого муктаж үй-бүлөлөрдүн тизмеси аймактагы кварталдык комитеттин жетекчилери тарабынан толтурулган. Мында көп балалуу мүмкүнчүлүгү чектелген сыяктуу жарандар дагы бар. Аз камсыз болгон, анан көп балалуу, жумушу жок, убактылуу жумушу жокторду өзүнчө өткөрүп атабыз. Инвалидтерди өзүнчө, биринчи, экинчи, үчүнчү группадагы инвалидтерибиз бар. Андан сырткары көп балалуулар бар. 120 адам менин кварталымда, андан сырткары экинчи квартал, үчүнчү квартал, ар бир кварталны өзүнүн тизмелерин өткөрүп атышат. Жалпысынан Октябрь районунда жардамга муктаж 3000 чукул жаран тизмеге алынган. Аймакка 60 тоннага жакын ун бөлүнүп берилсе, бүгүн 500 дейре жергиликтүүгө бир мүшөктөн ун жеткирилди. Муку в количестве 1185 мешков. Октябрь районуна 1185 кап ун алынып келинди. Булардын бардыгы биздин райондогу тургундарга жакынкы аралыкта тезинен берилет. Күн сайын 500-дөн кишиге таркатып турууну пландап атабыз. Бүгүн 500 үй бүлө алды. Эртең дагы ушунча түтүнгө жеткирип беребиз. И которые состоят. Октябрь районунан сырткары 1 май Свердлов жана Ленин аймагынын тургундары болуп 15 миңге чукулу жаран тизмек алынды. Ал үчүн 237 тонна ун алынып, ар бир районго 60 тоннага чукул ун бөлүп берилди. Ал үчүн жер жерлерде кампалар дагы ачылган. Свердлов районунда 2 мектепте кампа, убактылуу кампа жасалды. Ленин районунда Дордой Моторс базарында кампа ачылды. 1 май районунда Азия деген базарда да кампа ачылды. Ошол жерден тизме-тизменен ар бир районго ушул муктаж биздин жарандарга тизмеси менен бир мүшөктөн таратуу башталды. Андан сырткары дагы бир нече араб фонддор менен сүйлөшүүлөр өкмөттөн бизден тапшырма түшкөн. Алар дагы өзүнүн ыкмасы менен таратып берилип атат. Учурда ар бир райондо райондук штабтар түзүлгөн. Жардамга муктаж жарандардын кайрылуусу үчүн эшик дайым ачык. Мындан сырткары мэрия аймактагы кварталдык башчыларына кайрылууну сунушташат. Белгилей кетсек, 237 тонна ун өкмөт тарабынан бөлүнүп берилди. Салбат Иркетаева жана Дил Абубакир уулу, ЛТР Бишкек.